Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай жаңы новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Күнгөй бетте жайгашкан. Анан баасы өтө арзан баага коюлуп атат, туугандар. Менимче, 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Баасы баарыңыздарга жагат, өтө арзан, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Мына, сырткы фасадтарын деле көрүп атасыздарбы? Жасап аткан учуру, айнек терезелери баардык квартираларга коюлган. Сырты мына ушундай утепление дагы болуп аткан учуру. Ориентирди сиздер ХБКда жайгашкан запчасть базарга алсаңыздар болот. Ошонун эле артында ушул дом турат. Элитстрой курулуш компаниясы курган дом. Кааласаңыздар, могул жерден гипермаркет Фрунзе, Эл базар дүкөнү деле бар ХБКдагычы. Ошонун эле артынан өтсөңүздөр деле ушул домдун алдына келип каласыздар. Локация негизинен жакшы. Ушул домдун 10-кабатында сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. 10-кабатка чыгасыздар. Мына жакта эки лифттин местосы, туугандар. Бул жакта болсо лестница. Мына, лифттен чыкканыңызда да лифттин тушундагы мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. 10-кабат, угловой эмес, эң негизгиси, күнгөй бетте жайгашкан. Эртең менен баштап кечке чейин, жок, эртең менен баштап обедке чейин квартирага күн тийип турат. Аянты 70 квадрат метр, эки бөлмөлүү квартира. Мына, могул жердеги бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Аянты 70 квадрат метр, күнгөй бет. Анан баасы дагы жакшы баага коюлуп атат. Менимче, 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Өтө сонун баа, туугандар. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Документтери баардыгы так, ээсине акча керек болуп атат экен, ошол эле себептен сатып атабыз деди. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилет. Керек болсо, мына, көрүп атасыздарбы, туугандар, айнек терезелери коюлган, дубалдар кум шубак болгон, электромонтаж бүткөн. Так, мына бул биринчи бөлмөсү болду. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга деле жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Бул конок бөлмөсү, туугандар. Мына, айнек терезелери пластик, баардыгы жакшы, сонун экен. Бул жактан чыгабыз. Бул жака жүрүп келе турган болсоңуздар, бул, менимче, бир спальный, туугандар. Мына, бөлмөлөрү кең эле, потолоктору бийик, кум шубак болгон, электромонтаж бүткөн, айнек терезелер коюлган, бронированный эшик эле калган. Мындай айтканда, эшикти койсо эле уже билесиздер, жакынкы күндөрдө ремонтко деле берилип калат. Мынау биринчи көрсөткөн комната ошондо кухня экен, адашпаңыздар. Бул болсо чоң бөлмө, душ, ичи кең эле. Эң негизгиси, туугандар, бышкан кирпич. Ушул информацияны жакшылап эске алып коюңуздар. Могул жагы болсо ажаткана. Дагы кандай маалымат берейин? Күнгөй бет экен, 10-кабат экен. Быйыл берилет, туугандар, жакынкы айларда ремонтко. Толук информацияны ээсине чалып, дагы да бир сурап билип алсаңыздар деле болот, келип көрүп кетсеңиздер деле болот квартирага. Ушундай, бул кухня экен, ошондо адаштырбаңыздар. Мына, айнек терезелер пластик.